450 000 сомго эки бөлмөлүү контейнерден жасалган мына ушул үй сатып чыгып калды, достор. Ассаламу алейкум, Охо Кейжи каналынын көрөрмандар, жалпы эле жамаат, амансыздарбы, туугандар? Кирип эле келгенде өзүнүн жакшынакай болгон мондай бронь эшиктери менен, туткалары да сапаты жакшы жана кулпулары менен. Достор, жүрүңүздөр эми. Түз эле кирип келген болсоңуздар, сиздер бул жакта душка кирип келесиздер. Охо, агабыз душту келтирип коюп турат. Караңыздар, лейкалардан бери, анан бул жерде раковина и аристон, ремонту өтө сонун болуп турат. Местный канализация улайсыз, сразу жууна бересиз. Анан, туугандар, биринчи бөлмөгө келе турган болсок, достор, караңыздар, ремонтунан келе турган, ремонту шикарно, өтө сонун кылып коюп туруп, потолоктор көрүп атасыз, люстралардан бери. Анан ар бир комнаттын өзүнүн жакшынакай болгон пластик айнектери бар жана подоконниктери менен. Мынакей, достор, көрдүңүздөр, э? Анан монтаждары бүткөн, даяр. Достор, кирип келгенде бул кирип келүүчү жай. Экинчи бөлмөгө кирип келе турган болсок, машалла, мына агабыздын жумушун баалап, жүрөкчөнү кызартып, достор менен бөлүшкөндү унутпайбыз. Достор, караңыздар, э, полуна келе турган болсок, паркеттер, бул жагы сонун болгон МДФтен, анан өзүнүн пластик айнектери менен. Агабыз акчанын көзүн мына карабай туруп, мондай жакшынакай өзүнүн эшиктери менен экен. Достор, эми бунун узун туурасына келе турган болсок, туугандар, туурасы 2,40, узунуна келе турган болсок, 8 метр. Анан сырты жакшынакай болуп, мондай болуп туруп, кооздоо болуп тур. Эгерде сиздер сыртын дагы ушундай кылып кооздоп алам дей турган болсоңуздар, обшивка кылып, туугандар, 20 000 сом кошулуп калат экен, 470 000 болуп калат экен. Анан кооздотпой эле өзүн эле алабыз, краскалатып эле десеңиздер, достор, караңыздар, мына мындай кылып, анан же болбосо мына ушундай кылып алган болсоңуздар, 450 сом болуп калат экен. Көрдүңүздөр, э, достор? Так, эми бул кышкысын жылуу болот, жайкысын салкын болот экен. Монун ортосуна калың базальттен коюп коюптур. Бул базальт, билесиздер, э, жылуулукту өтө сонун кармап берет. Биз азыр Ош шаарында турабыз, туугандар, Мадайл өкмөтүндөбүз, достор, өзүңөр көргөндөй эле. Анан кошумча айтып турган, достор, караңыздар, мына эмне болгон темирлер десеңиздер, бул ушул үйдүн шапкасы, мындайча алганда, козырек кылып, мындай болуп, жакшынакай кылып, үстүнө мындай кылып жаап берет, жамгыр кар түшпөй турган кылып, зор кылып коет экен. Көрдүңүздөр, э? Ушул баардыгы ушунун ичинде, достор. Дагы бир баасын айтып өтөйүн: 450 000 сом. Эгерде сыртын кооздотом десеңиздер, 470 000 сом болуп калат. Анан бизде, өзүңүздөр көрүп тургандай эле, ассортименттер чоң. Биринчиде турган уже магазинге жасалды, мынакей, көрүп атасыздар. Анан экинчиде мондай кылып, жакшынакай алдын овальный кылып, шестигранный кылып туруп жасатып койсоңуздар дагы болот. Көрүңүздөр, бул жакта уже мына выбор көп. Мынакей, бул бүткөндөн кийинкиси да шестигранный болуп. Достор, ушул видео силерге пайдалуу болгон болсо, жүрөктөн кызартыңыздар. Кимде ким контейнерден ушундай үй алам деп аткан болсоңуз, видеолорду бөлүшүп коюңуздар. Анан эң башкысы, Ош шаар ичи боюнча доставкалары, установкалары баардыгы бесплатный болот экен. Эгерде Ош шаарынан тышкары болгон болсоңуздар, баары келишимдүү баада экен. Достор, биз силерди баарыңыздарды жакшы көрөбүз. Ассаламу алейкум жалпыңыздарга.